27 жаштагы Аяна Дүйшөнакуновага ушул жылдын август айында дарыгерлер башында залалдуу шишик бар деген диагноз коюшкан. Ал учурда кыздын бир көзү жакшы көрбөй, тез арада операция кылуу керек деген айтышкан. Андан соң дарыгерлер операция жасап, бирок андан кийин Аянанын эки көзү тең көрбөй калгандыгын апасы айтат. Жеке менчик клиникалардагы дарыгерлер Аянаны чет өлкөгө гана алып барып, көрүүсүн сактап калуу мүмкүнчүлүгү бар экен деген айтышкан. Ага 10 000 доллар өлчөмдөгү акча каражаты керектелет. Бирок карапайым өйбүрдө мындай чоң суммадагы акча жоктугунан кайрымдуу адамдардан жардам суроого аргасыз. Мен кызым 2014 жылы Бишкек шаарында эле төрөлгөн. Жакшынакай эле эл катары ойноп, күлүп эле жакшынакай эле чоңоюп атканбыз. Анан ушу 2021 жылдын август айында ушу бир жак көзү чалдырайып баштады да. Жакшынакай эле эч жерим ооруйт, анууну деп деле жалып кылчу эмес, анан тиги ошо бир күнү анан көзү кыйшайып калды да, сол жак көзүчү. Анан эмне болду экен деп тиги невропатологдорго көргөзүп баштадык. Анан көргөзүп баштасак тиги МРТ-га тарттыргыла деди. Анан МРТ-га тарттырдык, тарттырсак тиги башында опухоль болуп чыкты да. Анан опухоль болуп чыгып, андай менен мындай аралаш көрөн түшүнгөн жокмун, ал эмне оору экенчи чындап айтканда. Анан ошентип алып, ал МРТ-мды көтөрүп алып, 3-чү детский больницага бардым да. Анан барсам аяктагылар көрүп, аякта да нейрохирургу бар экен. Анан көрүп айтты, жок, кызыңардын башындагы чоңоюп кетти, биз алып бере албайбыз деп ушинтип айтты. Анан эмне кылам деп ошол жерден ыйлап эле отуруп калдым да. Эмне кылам деп ошентсем, анан аяктан айтышты да, республиканский больницага барып эле жазатыңыз, ошол жактан кылат, эртерээк алдырбасаңыз кызыңыздан айрылып каласыз деди. Анан ошентип эле шашылышпой бат-баттан эле мындай эметип эле операция жасайбыз болуп эле жасап калдык да, тез аранын ичиндечи. Анан операция жасатып, андан кийин операция болду. Болгондо ошо кирип атканда бир жак көзү көрбөй аткан да кызымдынчы. Анан андан кийин операциядан чыкты, чыккандан кийин эки көзү тең көрбөй калды. Анан андан кийин анан ул тиги 3 айдан кийин көрүп калат деп чыгарганда врачтар, анан чыгып үйгө келдик. Үйгө келип күттүк, 3 ай өттү, көрбөдү. Анан частный клиникаларга кайрыла баштадык да. Анан частныйларга бардык, барсак тиги башка жактардан алып келип чакырып жазатып беребиз дешти. Бирок аяктарга эме биздин снимоктарды, немелерди көргөзүп жиберсе биз бияка келип жасай албайбыз деп ушинтишиптир да. Эмеден эле тиги бияка жөнөткүлө деп ошон үчүн кызыма тез аранын ичинде эме кылыш керек болуп атат да, башына операция жасатыш керек болуп атат кайра. Больницага көрүнүп атканда ошо 4 сантиметр дешкен шишигинчи. Анан эметкенден кийин жасагандан кийин кайра 3 айдан кийин тарттырып, негизи тиги жасагандар айтып атканда 6 айдан кийин тарттырасыңар депчи. Анан 6 айдан кийин тарттырбай эле көрбөй жүдөп ыйлап баштады да булчу өзү. Анан ошо ыйлап эметип атканынан кой тарттырып берелчи деп башын кортекске алып барып тарттырдык. Тарттырсак 1 сантиметр дейли алыптыр да. Бияктагыларга кайра бардык, эмне кылабыз, ушундай болуп калды, көрбөйт да, тиги кичине эле алып турсуңар, мына өткөнкү тарттырган менен азыркы кичине эле экен деп ошентсек, кайра эле ачабыз дейт. Аны частныйларга кайрылсам эже, кайра кайра ачып берсеңер кызыңарды инвалид кыла аласыңар, чет жака эле алып чыгып кеткиле, чет жака алып барып жасаткыла деп атат. Ошо 1 айдын ичинде мага каражат керек болот экен көбүрөөк. Анан биринчи операциясында тууган туушкандарым аануну болуп, өзүмдүн анууларымды сатып ошентип операция кылдыргам да. Анан эми экинчисине ушу тез аранын ичинде аяктан табам деп элиме кайрылууга туура келип атат да. Аман соо эле жүргөн кызыбыз ушинтип көрбөй калды. Эки уулдан соң күтүп жүрүп көргөн перзентибиз эле деп көзүнө жаш алган эне эч кимдин баласы оорубасын дейт. Жакшынакай эле ойноп чуркап садикке барып эле элдин баары таң калат, мына кандай ушундай болуп калды, жакшынакай эле бакчы элеңер го, тапкан ичсин жесин деп эле жалгыз мына биринчи уулу балам бар, 11-класс, андан кийин 9-класс балам бар. Анан көп бала, көп 7 жылдай бала болбой жүрүп, анан тиги бул кыз боюмда болуп калган. Анан ошо төрөдүм, анан эметсем кыз болуп, анан аябай эркелетип, 7 жылдан кийин бала көрбөсөң эме болот го, тем более кыз болсо кичүүсү. Анан ошентип көзүн карап эле жакшы эле мындай эчтекеден кем кылбай эле багып жүргөм. Ушу кызымды сактап калганга жардам берсеңиздер.
Эч кимге мындайды каалайм, эч кимдин баасы болбосунда жаныбардын. Мен ушу эки күн уктубай калдым ушу. Немеге жасынга барып эки күн болду да чындап кайрылганмачы. Алардын немени окуп билишет да, кызыңыздыкы бир эмес эки жолу операция кыласыңар. Ушу. Мындай аябай башкача жерин өсүп тур да кызымдынчы, башынын ичинде көп мындай тамырлардын эмесинечи. Мен аны түшүнбөйм да, тиги врач түшүнүп айтты да, анан кызыңызды канча эртерээк болсо ошончо жакшы болот, эже хотя бы көзүн сактап каласыңар депчи. Барып ошол жака жашап иштеп, бул мындай бир эле жылда дарыланып кетчү, оор эмес деп ушинтип айтты. Мен чындап уктабай калдым да. Үч айым үч кылымга тете болду деген Аида Ташматова өзү тигүүчү. Бирок учурда кызын карап үйдө. Жолдошу гана иштегенин айтып, анын тапканы деле кээден нанга да жетпей калгандыгын кошумчалады. Үй бүлөнүн Аянадан башка дагы эки уулу бар. Мындан бир нече жыл мурда Нарындан көчүп келгенден бери ижара төлөп батирде турушат. Үч айым ага бир үч кылымга тете болуп баратат да, түнкүсүн ыйлайт, кыйналып атат да уже акыркы күндөрү. Анан мындай тырышып кечке тартынат, ошо жанагы оорусу кыйналып атса керек да. Ошону канча неме болсо, эрте болсо ошончо жакшы дегенден эми мен үчүн ал акча өтө көп болуп атат да. Чоомнтип барып алдырыш керек да башындагы немесин. Жолдошум болсо таксиба айтат, иштечи, стройкаларда иштечи. Мен болсо швеа деле кыргызда кыргыздардын көбүнчөсү эле иштегендей болуп эле ошентип эле иштеп эле жакшынакай эле жүргөнбүз. Бир күнү эле ушундай бир сноо келди, башыбызга ушундай бир неме болду да, туруп туруп эле кара туман басты да. Анан жолдошум деле ошо неме кызы сооруп калганда мен иштеп эле бул кызымды карап калдым, бул коркот, жанынан кичине эле чыгып кетсең эле болду, тиги коркуп ыйлап издеп баштайт да. Анан мен кызымды карайм, жолдошум болсо такси айтат дейт, анын тиги машинасы бир күнү бузулат, бир күнү майда кымбаттап кетти дейт, анан бир күнү немеси керек болуп калат, ар кайсы тетиктери. Ошентип азыр мындай күнүмдүк даже кээде чындап айтканда нанусука да жетпей калат да. Ошо кыргыз элимен суранып кетет элем, кайрылуу жасайт элем, мындай кайдыгер карабаган. Мен ойлойм, боорукер адамдар көп болсо керек депчи. Суранам ошо кыргыз элимен жардам берип коюңуздар, ушу кызымды бутуна тургузуп алсам мүмкүн менин кыздарым да балдарым да бар келечекте, мен үйрөтөм аларгачы боорукер болгула, жардам бергиле деп аман эсен айыктырып алсак. Менин өзүм башыман өткөндөн бул ар бир адамдын башынан өтмөйүнчө жүрөгү менен сезбейт да. Анан тиги кызым кудай буйруса чоңойсо мына ушундайынан көрүп атат э, мен дагы ушундай неметип кызыма да үйрөтөм да, боорукер бол кызым, ар кимге ушундай неметели, мындай эми эч ким башына салбасын. Балерина болгусу келгенин айткан Аянанын бир күнү төрт тубалдын ичинде гана өтөт. Ал апасына сөзсүз көрөмүн дейт. Көрөм, сөзсүз көрөм дейт. Көрөсүң э? Көрүп анан эмне кыласың? Окуйсуң э? Ким болгуң келет? Бичи. Бичи болгусу келет. Башында врач болом дечи да, дайыма врач болгум келет, мен врач болуп иштейм дечи. Анан бул башынан өтүп укол сайып неметкенде, мама мен врач болбой эле коеюнчу, мен алып баруучу, бичи, ырчы болом деп үчөөнү айтып калды да. Алып баруучу болосуңбу, балерина болосуң э? Ким болосуң? Балерина. Балерина болот. Менин тапканым эч нерсеге жетпей жатат, бир аз да болсо кошумча болсун деп унаамды сатыкка койгом, бирок сатылбай жатат, дейт Аянанын атасы Нурлан Дүйшөнакын уулу. Мен буга чейин ошо такси айтып өтүп жүрчүмүн, анан таксиден дагы бир болсо бир болбойт. Анан ошо каражатка жетишкенге байланыштуу ошо машинемди дагы сатып коюп эметтелик алды, бул деле асыл акча болуп атат. Анан азыркы малда да ошо өзүм да часны өзүнчө эле таксайт этем, анан майы да кымбаттап бири болсо бири болбойт экен. Анан ошого байланыштуу бир айдын ичинде акча каражат керек болгондуктан сиздерге кайрылып аттым эле.
Koldan gelse yardım beni isterdi. Suranat elim, şu sizlere kaylarım. Eğer şu maşinemde alçılar olsa suranat elim, şu alçanız da olsa, mağa kaylısızlar olsa, saat bitki olsa da akça tıngıl kılıp alat elim. Alçılar olsa kaylısızlar. Yerterek şu bir ayın içine geçirerek bu da şu yardım beri konuslar suranat elim. Maşinen avalı olsa, cakşı, ушундай мотору да жаңы 2-3 жыл салынган жакшы, состояниясы жакшы. Эгер алчылар болсо, мага кайрылсаңыздар ошо машинамды да сатат элем. Урматтуу көрүүчү, балким сиздин 100 сомуңуз аянанын көзү көрүп калуусуна себеп болор. Кайдыгер карабайсыз деген ишеничтебиз. Аянага төмөндөгү номерлер аркылуу жардам берсеңиздер болот.